до первого, разворота не добегать до светофора. Разворачиваемся. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров бүткүл дүйнөлүк ден соолук күнүнө карата уюштурулган «Менин ден соолугум менин укугум» аталышындагы иш-чарага катышты. Минка башчысы өз сөзүндө бүгүнкү бүткүл дүйнөлүк ден соолук күнү ар бир адамга өз саламаттыгы туурасында ойголчап, кам көрүүнү эсине саларын белгиледи. Биз жарандарыбызды сапаттуу медициналык кызматтар менен камсыз кылууга, сергек жашоо образын карманып жашоого элди үндөгө, экологиялык чөйрөнү жакшыртууга жана коргоого милдеттүүбүз. Жалпы коомдун саламаттыгы үчүн ар бир жаран жооптуу экендигин пандемиядан көрдүк. Ал эми ар бир жарандын саламаттыгы физикалык активдүү иштерман коомубуздун күчү, ресурсу жана эртеңи, деди ал ошондой эле Акылбек Жапаров. Акыркы убакта жугуштуу эмес оорулар жашарып бара жатканын айтып, дартты алдын алуу үчүн дени сак жашоо образын жайылтуу зарылчылыгын белгиледи. Кыргызстан 4 мезгилде тең спорт менен машыгууга ылайыктуу өлкө. Бүт өлкө боюнча миңдеген спорттук залдар, аянтчылар, стадиондор, воркаут тилкелери, бассейндер иштеп жатат. Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы менен тээ алыскы айылдагы жаңы мектептерде Бишкектегидей бүт спорттук шарттары менен мектептер салынып жатат, деди Акылбек Жапаров сөзүнүн соңунда Минка башчысы өлкөнүн спорт тармагындагы жетишкендиктерин белгилеп, ар бир жаранды күнүмдүк жашоосуна спортту кошууга чакырды. Белгилей кетсек, Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлиги уюштурган бүткүл дүйнөлүк ден соолук күнүнө карата уюштурулган «Менин ден соолугум менин укугум» аталышындагы иш-чаранын алкагында каалоочулар медициналык текшерүүлөрдөн өтүшүп, адистердин кеңештерин алышты. İşçara massalık çurkuğu menen koştuldu. Sonun canlılık, siz bilgen jana içengen Umbem Klinikası, emi sizge dağı da olsa jakınırağ boldu. Antkeni bizde jağı filial açıldı. Jağı klinikamızdın açılışına karata, mart ayının ayağına çeyin 20% arzanda tuğar algan. Andıktan gelip, özgüzdün jana jakındarınızdın den soğuluğuna kam görüşünüzdü sunuştayız. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000'ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925-103-2255. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Урматтуу жарыштын көрөрмандары, ардактуу кесиптештер, замандаштар, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, жараткан адамга өмүрдү бир гана жолу берет экен. Ушул өмүрдө ден соолук адамга берилген аманат. Бул кымбат баалуу аманатты ким кандай алып жүрөт, ал адамдын өзүнөн. Бүгүн дүйнөлүк ден соолук күнү. Ар ким өз ден соолугуна кам көрүүсүн, маанисин эсибизге салат. Спорт бул кыймыл, ал эми кыймыл бул жашоо, өмүр, дене тарбиясы. Кымбат ден соолугубузга табылгыс дары. Бүгүн бул иш-чарага катышууну каалагандардын саны миңден ашыптыр. Андан тышкары министрлер, жетекчилер, эксперттер, журналисттер, спортсмендерибиз, артисттер да келишти. Баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Садыр Нургожоевичтин жана жалпы министрлер кабинетинин атынан бүгүнкү саламаттык сактоо министрлиги тарабынан уюштурулуп жаткан ден соолук майрамыңыздар менен куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Биз жарандарыбызды сапаттуу медициналык кызматтар менен камсыз кылууга, сергек жашоого, образын карманып жашоого, элдин үндөгү, экологиялык чөйрөнү жакшыртууга жана коргоого милдеттүүбүз. Жалпы коомдун саламаттыгы үчүн ар бир жаран жоопту экендигин пандемиядан көрдүк. Ал эми ар бир жарандын саламаттыгы физикалык активдүү иштерман коомубуздун күчү, ресурсу жана эртеңи. Коомдук саламаттык сактоо бул кандай дарт болсо да, аны алдын алууга, ден соолукту чыңдоого жана коомдун ар бир өкүлүнүн жашоо сапатын жакшыртууга багытталган тармак. Акыркы убакта жугуштуу эмес оорулар көбөйүп, анын жаш курагы жашарып баратат. Инсульт, инфаркт, бөйрөк, рак оорулары, кан диабети, гипофиз коомдук саламаттык сактоонун орчундуу көйгөйүнө айланды.
Жараткан дарытты шыпасыз бербейт. Бирок ар бир оорунун дабасы болот. Бирок оорулардын алдын алуу 3-үн 4 чоң фактор маанилүү. Бул тамеки чекпөө, спирт ичемдиктеринен оолак болуу, туура тамактануу жана физикалык активдүүлүк керек. Кыргызстан 4 мезгилде тең спорт менен машыгууга ылайыктуу өлкө. Бүт өлкө боюнча миңдеген спорттук залдар, аянтчалар, стадиондор, воркаут тилкелери, бассейндер иштеп жатат жана курулуп атышат. Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы менен тээ алыс кайылдагы жаңы мектептерде Бишкектегидей бүт спорттук шарттары менен мектептер салынып жатат. Булар жалпы элибиз үчүн иштеши керек. Шаардын айрым мектептерин саат 7'den тартып окууга которуу маселесин көтөрсөк, балдарыбыз эрте тура албайт дейбиз. Бул туура эмес. Балдар азыр дагы эрте да жатпайт. Баары телефон, гаджеттерди тиктеп, түн бир окумга чейин отура беришет. Ансыз да кыймыл аз. Илгери биз саат 7'lerde келип, мектепти айланып, физкультура менен алек болгондон кийин гана сабакка киргизчи. Эрте турган эркектин ырысы артык, эрте турган аялдын бириши артык. Кто рано встает, тому Бог дает. Эрте тур рыскыңдын кургаласың. Таңгы тилек ар күнү таңда ашырат дешчеле. Ар күнү аман эсен ойгону бул бакыт. Элибиз ар дайым аман болсун. Урматтуу замандаштар, бүгүнкү иш чарага баарыбыз сүйгөн спортчуларыбыз да катышып жатышат. Күрөш боюнча дүйнөнүн 3 жолку жеңүүчүсү, олимпиадалык оюндарынын күмүш медалынын ээси Айсулуу Тыныбекова. Күрөш боюнча дүйнөнүн 2 жолку жеңүүчүсү, олимпиадалык оюндарынын күмүш медалынын ээси Акжол Махмутов. Жоломан Шаршанбеков сыяктуу бир топ спортчулар турат. Дүйнөгө кыргыздын желегин желбиретип жаткан спортчуларыбыз менен биз дайыма сыймыктанабыз. Бүгүн футбол боюнча улуттук курама команданын Азия таймашындагы ийгиликтерин айтпай кетпесек болбойт. Азия аймагында 2026 жылы боло турган дүйнө биринчилигине тандоо оюндары мыкты көрсөткүчтөр менен башталды. Кытайлык Тайбэй командасын жеңгендей ийгиликтер бизге да келе берсин. Жакында 19-21 апрель күндөрү Бишкекте грек-рим эркин кыз келиндер күрөшү боюнча Париж олимпиадасына жолдома алуу үчүн лицензиялык турнирлер өтөт. 11 спортчубуз күч сынайт. Аларга ийгилик каалайлы. Күрөш боюнча спортчу кыздарыбыз олимпиадалык биринчиликке үмүт баарыбызга берип турат. Эсептеп көрсөк, Кыргызстандын атынан олимпиадада алтын таанган жерлештерибиз, мекендештерибиз саналуу эле экен. Каныбек Осмоналиев, Сатымкул Жуманазаровтор. Алардын убагында спортко өзгөчө көңүл бурулуп, ар бир билим берүү жайларында акысыз спорт секциялары иштечү. Мамлекетибиз триллиондук бюджетти чектен өтүп, таза жеңиштердин туруктуу өнүгүүгө карай багыт алды. Олимпиадага алтын жеңиштер кайталанат деп биз ишенебиз. Албетте, кыргыз спортун өнүктүрүп, дене тарбиясын чыңдоого өлкө жетекчилиги тарабынан чоң саясий эрк жана жардам көрсөтүлүп келет. Өлкө башчыбыз Садыр Нургожоев Жапаров өзү баш болуп футболчуларды колдоп, ойноп, 2024 жаңы жылды жылгаяк аянтчасында тосуп алып, спортчуларга Париж олимпиадасында жеңиш менен келүүсүнө күчтүү дымак дем берип, чоң үлгү болуп келет. Спорт адамды физикалык жактан да өнүктүрөт. Ошол эле учурда тартип, өжөрлүк жана калыстык сыяктуу баалуулуктарга дагы үйрөтөт. Ар бирибизди күнүмдүк жашообузга спортту кошууга чакырам. Дени сак жана бакуват коомду түзөлү. Баарыңыздарга бекем ден соолук жана узун өмүр каалайм. Бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар.